Салам, достор, бул Диги Эксперт рубрикасы. Бүгүн бул видеодо силер менен уюлдук телефонуңузга пайдалуу топ 4 тиркеме менен жана каналдары менен бөлүшмөкчү. Азыркы убакта кыргыз тилинде ресурстар аз, бирок жок эмес. Эгерде сиз математика, химия, биология, физика сабактарын тереңирээк үйрөнгүңүз келсе, анда Khan Academy платформасы сизге чоң жардам берет. Khan Academy бул дүйнөлүк бекер платформа. Анын арасында кыргыз тилинде да материалдар бар. Googleга «Khan Academy кыргызча» деп жазсаңыз, оңой эле сайтты таба аласыз. Бул каналда Кыргызстандын тарыхын кыска анимацияда чагылдырылып берилген форматта тааныша аласыңар. Бул материалдарды мугалимдер да колдонуп, сабактарды андан да кызыктуу кылып өткөрө алышат. Мен дагы ушул канал менен ЖРТга даярданып, жакшы балл алгам. Бул тиркеме сизге пайдалуу болот деп ишенебиз. Анын артыкчылыгы: жумуш издөөчү менен жумуш берүүчү эч кандай ортомчусуз бири бири менен байланыша алышат. Дагы да жакшы жагы, бул тиркемеде ыктыярчылар менен стажерлорго дагы көптөгөн мүмкүнчүлүктөр бар. Жана албетте, биздин Диги Конуш YouTube каналыбызда көптөгөн санариптик билим алсаңыз болот. Өз курсуңузду нолдон баштоодон кантип санариптик стартаптарга чейин өтүнмөлөрүңүздү жазганды үйрөнсөңүз болот. Стартап жана санариптик демилгелер сынагына кабыл алып жатабыз. Силер менен Диги Эксперт рубрикасы болду. Силер дагы кандай ресурстарды билесиңер, комментарийге жаза кетиңиздер.